Достор, Ош шаарында кеңештин центринен сатылуучу 3 сотых жер участок чыгып калды. Ошол боюнча маалымат бергени келдим. Мен турган жер кеңештин центри, мына светофорду баардыгыңыздар билесиздер. Эл Азык маркети бар, ошондон 500 метр өтүп келгенде Ата чайканасы, бул жакта болсо Ак Кеме мончосу бар. Ушунун жанынан Мусаев көчөсү менен киргенде автодромдун бет маңдайына 3,11 сотых сонун тегиз, үй салганга даптаяр жер участок чыгып калды. Мектеп, садик баардыгы жакын, достор. Канализация, газ баардыгы келген, үй салганга даптаяр сонун участоктордун бирөөсү экен. Ошол боюнча маалымат бергени келдим. Баасы да өтө сонун баада чыгып жатат буюрса. Мен турган жерим Мусаев көчөсү болуп калат. Көкүмбий көчөсүнөн оң жакка буруласыздардан Мусаев көчөсү менен келгенде мына автодромдун бет маңдайында, мына ушул үйдүн жанында 3,11 сотых сонун 17ге 19 болгон үй салганга даптаяр жер участок сатууга чыкты буюрса. Баасы да өтө сонун коюлуп жатат. Мына Мусаев көчөсү бир аз чоңойтулат, достор, 3 метр ичине кирсе керек, бирок эч кандай биздин үйүбүз дагы, жерибиз дагы сноско эч кандай тиешеси жок. Документтери таза, сностон узак, газ, андан кийин коммуникация, туугандар, баардыгы центральный болот. Канализация дагы, туугандар, мына баш көчөгө келген. Өзүңүздөр сонун кылып улап алсаңыздар болот буюрса, иншалла. Анда эмесе сонун кылып сиздерге жер участкабызды түшүндүрүп берейин. Бул тараптан Көкүмбий көчөсүнөн келгенде мына Мусаев көчөсү, толук дареги Мусаев 52/3 болуп калат. Сатыла турган жер участкабыз мына ушул жерде жайгашкан 3,11 сотых жер участок. Бул жакта, туугандар, мына биринчи казык ушул жерде. Ушул жерден мына ушул цементке чейин 17 метр, ал эми узундугу болсо 19 метр. 19га 17 болгон сонун 3 сотуктан көбүрөөк жер участок сатууга чыгып калды. Документтери так экен, туугандар, кадастровый план алышыптыр, назначениясы жилой экен, өз көзүм менен көрдүм. Андан сырткары, туугандар, мына жакта центральный көчө, кеңештин центри Көкүмбий көчөсү. Ошонун аркы бетине өтсөңүздөр, номер 48-мектеп бар, анын жанында Ынтымак деген садик дагы бар, достор. Бул жакта Мусаев көчөсү, толук адреси Мусаев 52/3 болуп калат. Картадан жазсаңыздар, автодромдун напротивинде болуп калат. Ошол, достор, документтери так. Андан кийин бул жака газ келген кошунаңыздарга газ тартып аласыздар, таза суу бар, андан кийин канализация центральный, туугандар, көчөгө чейин келген. Өзүңүздөр бул жака акчасын төлөп туруп тартып алсаңыздар болду. Газ, канализация, суу, свет баардыгы буюрса болот. Үйдү саласыздар сонун кылып, буюрса, ушул жерде жайгашсаңыздар болот. Ушул 3 сотых өтө сонун жер участок сатууга чыгып калды. Баасы, достор, болгону 30 000 доллар деп жатат. Бул жерге жакшы баа, 30 000 доллар. Дагы бир аз сүйлөшүү жолдору албетте болот буюрса. Ээсинин номерин видеонун башында экранга жазып койдум. Ушул жерге чаласыздар, келесиздер, ушул жерди сонун кылып аласыздар.